Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. Жалган курандын бири. Ал иштейт. Ал иштейт, чындап эле иштейт. Мен эсиме келгенде, адегенде анонимдүү алкоголиктердин программасына гана ишенчүмүн. Айласыздык жана коркуу мени соо кармап турду жана балким, менин устатымдын камкордугу жана катаалдыгы мага жардам бергендир. Жогорку күчкө болгон ишеним кийинчерээк пайда болгон. Бул ишеним адегенде акырындык менен пайда болду. Мен жыйылыштарга башкалардын өз башынан өткөргөн жогорку күч менен болгон тажрыйбаларын тууралуу айтып жатканын угуп, мен аларга эч качан соо кезимде ээ болбосом дагы, мен да жогорку күчтү ээ боло алам деген үмүт пайда болду. Убакыттын өтүшү менен мен жогорку күч баардык шарттарда иштей турганына ишеним мүмкүн экенин билдим. Бүгүнкү күндө бул ишеним плюс чынчылдык, ачык айрымдык жана программанын кадамдарын аткарууга даярдуулук мага мен издеген бейпилдикти берет. Ал иштейт, чындап эле иштейт.